Саламатсыңарбы, урматтуу партнерлорум! Сиздер менен кайрадан Асия Жангүндиева жана биздин долбоор «Партнер Про Фаберлик» өз ишин улантууда. Биз бүгүн сиздер менен өздүк кабинеттен сайт аркылуу, newfaberlic.com сайты аркылуу өздүк кабинеттен купон карталарды колдонгонду үйрөнмөкчүбүз. Регистрациялык номериңизди жана паролуңузду терген соң, «Войти» деп басасыз. Өздүк кабинетке киргенде төмөнкүдөй сүрөт чыкмакчы. «Оформить заказ» или «Заказ по артикулу» дегенде «Товар», «Заказ по артикулу» же болбосо «Избранный» дан тапсаңыз болот тапшырыкты издеп, же болбосо «Товары, доступные только онлайн» деген жерден, же болбосо «Персональный акции» деген жерге киресиз. Персональный акцияга кирсеңиздер, сизден бонусуңуздар, купон карта Фаберлик Лайк, каталог 40 сомдон бешти алсаңыз, распродажа, сатып түгөтүү, специальное предложение, пробники, пакеты жана Фаберлик Клуб бул жакта көрүнмөкчү. «Купонный карта» деген жерге киресиздер. «Купонный карта» деген жерде мына эмесе сиздердин карточкаңыздарды буга чейин активация кылган список бар. «Выбрать товары» деп, каталогдогу көрсөтүлгөн кара баадан минус сиздин 50%иңиз, мына эмесе 50% жана сиздин 20%иңиз менен товарларды тандап алсаңыздар болот. Сөзсүз түрдө тандаган соң, «Применить» деп басасыздар. Эмесе баардыгыңыздарга ийгиликти кааламакчымын. Сиздер менен болду Асия. Саламатта калыңыздар.